Эфирист улантабыз, кезектеги конокторубуз коногубуз менен тааныштырганга даярбыз. Анда Марина Дүйшенкулова, ден соолукту чыңдоо адиси жана Кызылай коомунун ыктыярчысы Чыңгызхан Садырбаев. Саламатсыздарбы? Кутмантабыздар менен. Жакшы келип алдыңыздар. Эми сиздердин жумушуңуздар акыркы бул жыл аябай актуалдуу деңгээлге чыкты деп айтсак жаңылышпайбыз. Анан дароо эле баягы неме менен баштай берели, эң жогорку суроолор менен. Тилекке каршы оору бул пандемия чоң бир аптапты жаратты бизге. Анан муну менен алгач кирет. Эми интернет айдынында айтып жүрүшөт ар кайсы булактарда коргонуу жолдору кандай болуш керек, мындай төмөнкүдөй дегендей, бирок адистин өзүнүн оозунан уксак кандай кылыш керек, бул негизи эле абал кандай болуп атат, анан азыр эмнени күтүшүбүз керек? Эми азыр өзүңүздөр билгендей эпидемиологик ситуацияга караганда, эми политикалык ситуацияга караганда, эми азыркы учурда бул азыркы ушул бир аптанын ичинде көптөгөн бейтаптар регистрация болуп атат, 500'ден ашуун. Эми анын ичинен өлүм аябай көп болуп атат. Эң биринчи чаралардын бири бул, өзүбүз айтып кеткендей, бул бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун негизинде бул эң биринчи бул ошо адамдан адам жукпаага кандай чараларды көрүш керек. Бул эң биринчиден бул адамдан адам аралыкты сактоо. Социалдык дистанция деп коет, ошо аралыкты сактоо. Бир метрден кем эмес аралыкты сакташыбыз керек эң биринчиде. Эмкисинден ошо экинчисинде бул маска кийүү, масканы кийген эмне алып келет? Масканы кийгенде бул жеке гана өзүңдү сактабайсың, бул ошол өзүң ооруп атсаң, бейтап ооруп атсаң, мисалы сен ошо бир адамдан экинчи адамга жуктурбоонун чарасынын бири болуп эсептелинет. Анткени чүчкүргөндө, дем алганда, жөтөлгөндө бир адамдан бир адамга ушу бир метрдик аралыкта ушу шилекей менен аркылуу ушу жуктурган учурлар көп, ошо бул эң биринчиси учур болуп эсептелинет. Анан ошондуктан масканы тагынуу, масканы дагы такканда дагы бул өзүнүн убактысы болот, 2 сааттан көп эмес тагыныш керек. Жана масканын түрлөрү көп, жана мисалы хирургиялык маска деп коет, жөнөкөй чүпүрөк маска дейт. Анан кийин азыркы учурда эң актуалдуу, эң популярдуу бул жана KN95 деген маскалар бар эмеспи эле. Эми ошондон дагы бул ар бир өзүнүн маскасынын өзүнүн кандайдыр бир гигиена чаралары дагы болот да. Кантип тагыныш керек, канча убакта тагыныш керек, тагынганда дагы сөзсүз түрдө колду жууш керек, колду дагы 20 секундадан кем эмес колду самын менен жууш керек. Самын менен жуу. Эмнеге 20 секунда? Эмне үчүн колду жана спирт колду жуугандан кийин жана спирт содержащий деп коет, ушу антисептик деп, антисептик менен дагы мынтип колду эметип койсок болот, тазалап койсок болот. 20 секунда бул ошо 20 секундан ичинде самын менен колду жууп атканда бул вирустар, көп бактериялар өлүмгө дуушар болот да, ошондуктан 20 секундадан кем эмес болушубуз керек. Анан ошо колду жуугандан кийин ошол масканы такканда дагы, бет капты да такканда дагы бул ошо өзүнүн чаралары бар да. Жанагы чүпөрөк масканы дагы мисалы жууган сайын, кечиресиздер, жууган сайын бул кандайдыр бир чараларды көрүш керек да, бул таза кармаш керек эң биринчиден. Анан үчүнчүсү болсо бул үйдө мисалы көп кандайдыр бир мисалы коомдук транспортко дагы көп барбаш керек. Эмне дегенде мисалы көп адамдар чогулушсачы, анткени айтпайбы, азыркы учурда эми өзүңүздөр билгендей азыркы учурда көптөгөн 500'дөн ашык бейтаптар, 500'дөн ашык коронавирус менен диагноз менен коюлгандар көп болуп атат да. Ошондуктан биз өзүбүзгө өзүбүз жоопкерчилик болуп жеке жана ата энелерге дагы кайрыла кетерин, бул жана балдарды дагы сакташыбыз керек. Мисалы өзүбүздүн ата энелерибизди сакташыбыз керек. Бул ошол ар бир адам өзүнүн жоопкерчилигин сезип ошол жанагы алдын алуу чараларын көрүш керек. Ошол маска деп айтып атпайсызбы? Ошону эле улай да. Мисалы масканы айтышып атат азыр, коронавирустан маска менен коргоном деп атып башка ооруларга чалдыгышып атат депчи. Мисалы беттеги тер оорулары деп атат. Анан бул балким 2 сааттан ашыкча колдонуп койгондобу же кандай? Туура айта кеттиңиз. Эми ал көрүнүштөр дагы көп. Эң биринчиден бул масканы чындыгында жана мен айта кеттим, өзүнүн убакыты менен өзүнүн эрежеси менен тагынса эч кандай бир ден соолукка жаман зыянын алып келбейт. Мисалы мисалы кээ бир эле айтып атпайбы, мисалы
интернет тармактарында деле чи масканы мисалы эрте менен тагынып кечинде деле тагынып калат, унутуп деле калышы мүмкүн, эми адам болгондо унутуп да калышы мүмкүн. Бул ошол негизи масканы ошол өзүнүн убакыты менен тагынса, гигиенаны сактап тагынса, эч качан адамга зыян терс таасирин жана сиз айта кеткендей тери оорулары такыр пайда болбойт. Эң сонун. Анан бул тууралуу Кызыл Ай коомундагы сурап өтөлү Чыңгызхан ошол Кызыл Ай коомунасынан алдынан атынан келет. Асанан сиздердин негизги максатыңар деле ушул абалга тиешелүү болсо керек азыркы тапта. Кандай кулактандыруулар болду, анан эмне жумуш өтөп атасыздар азыр? Азыркы убакта биз коронавируска байланыштуу профилактика жүргүзүп жатабыз Бишкекте жана өлкө боюнча. Кантип сактануу керек жана кандай жолдор менен сактануу керек боюнча. Азыр бүгүндөн баштап өлкө боюнча волонтерлордго набор башталды, жаңы экинчи толкун болуп кетсе. Биз волонтерлорду азыртадан набор кылып өлкө боюнча эме окутуп баштайбыз буюрса. Ыктыярчыларды издеп атасыздар, э? Кандай талаптар коюлуп атат аларга? Ыктыярчыларга 18 жаштан жогору, жашы жогору болуш керек жана дагы медицина тармагында билим болушу абзел эмес. Билим болушу болсо жакшы болот, эгер болбосо аларды деле караштырабыздар, э? Анан негизи эле айтып кетти бул жакта жогоруда сактануу жолдорун. Анан сиздерге бул тууралуу кандай сабактар өтүлдү? Анан ошол оору менен ооруга чалдыккандарга же симптомы пайда болгондорго чалдыкканда кандай жолдорду ыкчамдарды колдоп атасыздар? Эгерде симптомдор пайда болсо анда өзүн самоизоляцияга алып үйдө олтуруш керек. А эгер бизде колдонуу дегенде медицина тармагында ошол эже айтып кеткендей эле баардык нерсени бизге деле ошол айткан нерселерди биз деле колдонуп жатабыз азыр. Сиздер толук түрдө кол кап, бет каптарды колдонуп атасыздар. Анан 2 сааттан көп эмес убакыт аралыкта деп калды. Анан сиздер ошол эрежени сактап атасыздарбы? Анан бизде ооба. Бизде КН 95 деген масканы колдонобуз. Алар 6 саатка чейин таганса болот. Ошону биз 6 саатка чейин таганабыз көбүнчө. Демек жаныңарда бет кап алып жүрөсүздөр өзүнчө дагы. Ооба. Жакшы. Атын дагы атагым келбей жатат ушул жерде кайра-кайра дебейинби. Билесизби, баары бир башаламан болуп кетти да интернетте ар кандай маалыматтар чыгып кетип, анан бирок ошентсе деле дагы бир жолу баарына кайталып ушул жерден айтып койсоңуздар эң башкы белгилерин, э? Элдер жөтөлсө деле а мен ооруп атам, чүчкүрсө деле а мен ооруп атам дей бербеш үчүнчү. Жөтөлгөндөн да коркуп калдык көчөдөн. Эми бул коронавирустун эң негизги белгилерин бул ошол баш оорудан башталышы мүмкүн. Дене табынын көтөрүлүшү мүмкүн, температурасынын көтөрүлүшү мүмкүн. Анан көбүнчөсү бул ошол гриппке караганда ушул жана мурдун бүтөлгөнү жок болот. Бул эң биринчиден ушул денесинин дене булчуңдары оорушу мүмкүн, дененин негизи эле ооруган, как бирөө мисалы салап койгондой болуп оорушу мүмкүн, э? Ошолордон бул эң биринчи себепкери бул ушул дене табынын эң көтөрүлүшү жана баш оору. Андан кийин болсо бара бара уже дем кыстыгы, дем жөтөлүү, кандайдыр бир ушул демге мисалы кыйын дем алганы болуп эсептелинет, э? Бул ошонун эң биринчи эле башкы эле негизги белгилери башталгандан соң бул эң биринчи эле дарыгерге кайрылуунун себеби болуп эсептелинет. Дарыгерге кайта дарыгерге баргандан кийин ушу дарыгер өзү диагноз коюп андан кийин угуп андан кийин так гана диагноз коюп. Демек бир аз баш ооруй түшсө, чарчоо болсо демек дароо кайрылыш керек, э? Туура. Анан кийин эң биринчиден билишибиз керек биз ошол мисалы дене табы мисалы көтөрүлгөнгө чейин, баш ооруган чейин биз мисалы эми ооруган күндө деле сиз мисалы мурунку күндөрдү анализдесеңиздер болот, ким менен жолугуштуңар эле, кандай бир коомдук бир көп адам боло турган жерге бардыңыздар беле, же болбосо жана коомдук транспортту колдондуңуз беле, ошондон улам адам жуктуруп алышы мүмкүн да, билбей да калышы мүмкүн жуктурган. Анан бул тууралуу интернет айдарында кесиптешим айткандай көптөгөн маалыматтар болду. Анан мен ошол бир статьялардан окуп калдым. Баягы убагында чыдам сезбей калбадыкпы? Анан кээ бирөөнүкү бир жума ошол нерсе сакталды, кээ бирөөнүкү бир айга чейин созулду. Анан кээ бирөөлөр азыркы тапка чейин ошол менен жүрөт да. Анан мен интернет айдынан окуп калдым канчалык деңгээлде чындыгы бар, бирок мына ошол 100% эгер 100 кишини ала турган болсок ошонун 3-4 ошол абалда калып калышы мүмкүн деген бир тыянактарды айтып атышат да. Анан бул канчалык деңгээлде чындыгы бар же кандай?
Эми азыр туура айта кеттиңиз, бул ошол житти жоготуу, даам жоготуу да болушу мүмкүн, эң негизги себептерине кирет. Эми азыркы учурда эми изилдөөлөрдүн натыйжасында бул коронавирустун дегели такталган белгилери бул даана айтыла элек да, окумуштуулардын артынан мен айтканы боюнчачы. Эмне дегенде азыркы учурда бул эми бизге жаңы деле вирус эмес, просто бул ошол коронавирус илгертен эле бар болчу, просто коронавирустун дагы бир жаңы түрү болуп атат да. Ошондуктан азыркы окумуштуулар азыркы убакытка чейин изилдөө жүрүп жатат. Эми ошону дегенден, мисалы жана кайра жугузган болобу деген сөз, мисалы дагы эле такка даана чыга элек, ачыкка чыга элек, жана сиз айта кеткен ошол симптому өмүр бою калып калабы деген, эми андайды биздин практикада көрүнүш жок болчу. Эми ал деген ушу бара бара может 2-3 жылдын ичинде ошо окумуштуулар көп убакыт керек да изилдөөгөчү, ошо изилдөөгөдөн кийин изилдөөнүн натыйжасында анан кийин так айта алсак болот. Балким калыбына келип калар, кесиптешим дагы деле дам сезбей жүрөт окшойт. Жок, жок. Кудай сактасын. Тамаша. Анан мен ушул тууралуу дагы сөз улантым келип атат. Сиз айтып калдыңыз, ыктыярчыларды издеп атабыз, чогултуп атабыз деп. Анан буга чейин деле караштырсаңыздар керек ыктыярчыларды. Анан кандай буга чейин айтып калдыңыз, өзүбүз үйрөтүп алабыз, медицина тармагында билим болсо аябай жакшы деп. Жаңы келген ыктыярчыларды эмнеге үйрөтөсүздөр алгач? Канча эми дароо эле ишке жумушка киригишпесе керек? Эмнелерди үйрөнөт, эмнелерди алдынан алат? Жаңы келген ыктыярчыларга биринчи жардам көрсөтүү боюнча бизде тренингтер болот. Алар общий биз окуубуз бир жума болот. Бир жуманын ичинде биз биринчи жардам кантип көрсөтүү керек, коронавирус инфекциясынан кантип сактануу керек жолдорун, жана дагы эгер экинчи толкун болуп кетсе кандай оорулуу адамдарды кандай кылып кароо керек, жана аларды эгер мүмкүн болсо дарыканага, то есть больницага жеткирүү жолдорун да үйрөтөбүз. Азыр сиз айтып калдыңыз, сиз өзүңүз дагы ушундай эле абал менен келдиңиз, өзүңүз дагы тренингтерди өттүңүз. Анан ким бир ошол жумуш үстүндөгү болгон окуялардан айтып өтсөңүз, кандай кооптуу абалдар болду балким, же болбосо сиз даяр эмес болгон нерселер болдубу, тренингде айтылбаган балким бир сабактарда өтүлбөгөн бир нерселер болушу мүмкүн чыгар. Негизи тренингде айтылган нерселер эле болду негизи, бирок бизде биринчи толкунда көбүнчө кандай десек эми биринчи паникага алышкан окуктар көп болчу да, жөн эле мындай оорубайт, бирок паникага алдырып чалган звоноктор көп болгон болчу да, ложный вызовторчу бизде. Мен ооруп атам, барсак жөн эле паника болот да, ал биринчи психологический помощь болуп калат да. Демек азыр көрүп жаткан теле көрүүчүлөр, бир гана ак халатчандарга кайрылбастан сиздерге дагы байланышса болот э? Сөзсүз түрдө. Анан паника деп калдык. Адистен өзүнөн сурасак, паника канчалык деңгээлде бул вируска кандай десем алсыз болуп берет? Таасир этет э? Туура, бул паника болсо негизи жөн гана паника эмес, бул деген ушу паника көп ролду ойнойт, аябай абдан чоң ролду ойнойт, анткени адам ошого кандайдыр бир алдырып салат да ошо паникагачы, анан көп мисалы чыйрыккан өзүнүн иммунитети да түшүшү мүмкүн, ошого мындай паника алдырганда өзүн өзүн жоготуп калат эмеспи? Паникадан улам кийинки этабы бул ушул жана стресс, депрессияга да эметиши мүмкүн э, чалдыгышы мүмкүн. Кантип ошону алдын ала алыш керек? Ошондуктан бул ушул дарыгердин кандайдыр бир семелери менен кеңештери менен бул эң биринчиден бул өзүбүздө өзүбүз даярдалышыбыз керек да, эмоционалдык түрдө даярдалышыбыз керек, жана өзүбүздүн физикалык жактан да даярдалыш керек да. Эмоционалдык түрдө бул ошол мисалы чалдыксам мындай пландаштырылыш керек да, мисалы кандайдыр бир коронавирустун белгилери болсо анда мен дарыгерге кайрылышым керек, бунун эч кандай мындай коркунучу жок, бул дарылдана турган эле оору, просто ошону жана паникага алдырып көп убакытта чоюлуп кетет эмеспи? Көп убакытка да алдырып кетет, ошо убакытты кыска эметпестен, чоңойтпостон, узартпастан эң биринчи эле дароо эле дарыгерге кайрылышыбыз керек. Ал эми жана депрессия жана стресске учурлаган адамдар менен коронавируста ооруп бүткөн мисалы көбүнчөсү стресске алынат эмеспи? Стресске алынганда бул эң биринчиден кандайдыр бир ошо жана өзүңдүн күнүңдү пландаштырылыш керек, мисалы кандайдыр бир жакшы маанайдагы эме мисалы курбуларың менен сүйлөшүп мындай өзүңдү өзүң алып кетишиң керек да. Бул ар бир адам бул өзүнүн ден соолугуна жоопкер,
жоопкерчи болгондуктан бул эң биринчи деле ошол кандайдыр бир жаман убакыт келгенин күтпөстөн ошого дароо эле даярданышыбыз керек да. Ошондуктан мисалы жана физикалык активдүүлүк менен эметиш машыгыбыз керек э мисалы анан кийин тамактануу тартибин дагы унутпашыбыз керек жана таза абада сейилдөө булар деле бул ошол иммунитетти чыңдап иммунитетти даярдаганга дагы кандайдыр бир чоң эмесин салымын кошот. Негизи депрессия калтырганда биз өзүбүз башка ооруларды деле ойготуп алсак керек э ошол замат. Айтып жатпайбызбы азыр акыркы күндөрү көп катталып атат депчи. Буга деле биз өзүбүз күнөөлүү болсок керек. Коомдук жайларга көп чыга баштадык э. Баягы маршруттук таксилерден карасаң деле маскасы бул жерде эмес, бул жерде окубады. Ошондуктан болсо керек мунун деле себебичи. Анан айта кетсеңиз, азыр айтып атпайбызбы мисалы биринчи белгилери билингенде биз дароо чуркашыбыз керек депчи дарыгерлергечи. Бирок ал жака барсак бизде көп баягы күзөт болуп калат да баягы көп киши күтүп калат ал жерде. Анан башка алардан деле жуктуруп алышыбыз мүмкүн. Балким биз жөн эле сасыктоо менен баргандырбыз дегендейчи. Балким үйдө биринчи кабыл ала турган бир жолдору бардыр. Же таптакыр үйдөн дарылашыбыз керек, дароо чуркашыбыз керек. Жок, жок. Бул эми мындай да, мен дарыгерге кайрылыңыз деген сөзүм бул дароо эле эмнеге больницага барбастан бул ошол 118 номери иштейт азыркы учурда катталып кайра иштеп атат. Дарыгерлерге өзүңөрдүн участогуңарга жараша дарыгерге да чалышыңыздар мүмкүн. Мисалы телефон аркылуу эле чалсаңыздар билсеңиздер болот. Өзүм кеңешин алайын. Чоң апабызга же тайнебизге чалсак болбойт э. Эң сонун. Акыркы суроо кылалы. Анан ушу менен жыйынтыктарды бүтүп окшойбуз. Чыңгыз ханга тиешелүү болсун суроо. Эми баары бир ата эне деген бар сарсана болот анан ыктыярчы болуп барам дегенде кандай реакция кылды балам кой үйдө эле олтур деген сөздөр жаңырса керек баары бир негизи ооба ушундай болот менин ата энем Жалал Абад болгондуктан мен Бишкекте болуп алар сарсана болуп бизге барба деген бирок бул жакта ыктыярчы болуп өзүнүн ыктыяры менен апамды да тынчын алдырбай анын айтып баарысын түшүндүрүп бердим ушул окууларды окуйбуз андан кийин биздин ден соолугубузга өзүбүзгө колдонулган мисалы сиздерди кийебиз маскаларды тагынабыз деп түшүндүргөндөн кийин бир аз макул болду. Макул болду. Азыр көрүп атабыз. Азыр сыймыктанып отурат да э. Эгер Чыңгыз хандын ата энеси көрүп аткан болсо кеч сарсана болбоңуздар бүт баары алдында да жасалып атат анан негизинен чынында ушундай бир биздин патриоттук сезимибизди ойготкон бир окуя болду канчалык терс таасир этпесин бул аптап э анан ушундай абалда жаштардын көпчүлүк жаштардын баягы салымы чоң ушул жерде ооба салымы чоң болуп отурат анан артты карабай мына ушул кыргызстанга жардам берем деп турганыңыздар чоң сыймык анан эгер ыктыярчылар болсо жогоруда биз сүйлөштүк келиңиздер азыр да болсо жардамга муктаж болгон биздин элдерибиз дагы бар эфирибизди алдыга карай улантабыз ардак телекөрүүчүлөр биз менен болуңуздар алдыда көптөгөн кызыктуулар бар жаңы коштулган телекөрүүчүлөр болсо дагы бир жолу кутмандайм.